Мынакей, келип көргүлө. Ровно 40. А районо 70 граммдан акча төлөп берип атат. Бул правильный, бирок Тигини алып калыңыз, тигини алып калыңыз. 45 грамм. Ким жооп берет? Мен да, мен кабыл алдым, бирок мен ишенгем Кажы Аппаровго. Ошон үчүн ишенбеш керек. Кагазга ишениш керек, көзгө ишениш керек. Ар бир нерсени көзүңүз менен көргөн нерсеге ишениш керек. Чоң рахмат. Бирден салып туруп эме көрүңүзчү, мага тартып бериңиз. Грамм эле чыгарабыз. 0,55 грамм экен да. Баардыгын ошондой коеюнбу? Бирден тартып беребиз. Тартпадыңбы? Тартып алган. 60, 55, 50, 60 экен да баардыгы. Айтарке аны көзү эле салып атат да. 45. Эми муну Руслан деген, бирок эсептеп коюп кетти, анан эки адам, анан бир адам. Ушундай эле алып барып берет да, тигилер ушундай эле алып барып берип төлөп атасың. Иштеген кишилериңдин справкасы барбы, ошол сага булочка жасап берип аткан санитарный справкалар барбы деп сурайт да. Анан ошонун жыйынтыгында келип акт түзөт да, анан жетекчиңерге бересиңер да: «Агай, мынакей, биз көрдүк, бүт баардыгы сонун экен, эртең мыйзамдуу түрдө текшерип келсе, биз эчтекеден эме болбойбуз», — деп туруп, анан тиркеп коесуңар, болду. Анан бүгүнкүдөй текшерүү келе турган болсо, силер айтасыңар: «Мына актысы, мына тендерный комиссиянын жыйынтыгы, мына протокол, ар бирибиз кол койдук, мына цехтин керек болсо сүрөттөрү, мына мынча киши иштейт», мындай деп туруп коюп коесуңар. Азыр менин алдыма таштап койсоңор, мен унча калбай кетип калат болчумун.